Nagay bizden Abu Bakır Palvan. Assalamu alaikum. Sorun kutlu olsun ukam. Qandayсың, денсаулықтарың жақсы ба? Бишкектен қачан келдің? Кече келдім. Кече бе? Жақсы. Ал жақта дағы жақсы игіліктерді бағындырыпсың, көрдік. Аллахым оматың берсін. Рахмат. Бүгін лидерді мініпсің да? Жақсы. Қандай жарып атады жануар? Жақсы жарып атады? Азырқы салым не болды ukam? Азыр сау 3000 сом. 3000 сом. Abu Bakır, qancha jil qolosың, ошол тууралуу сүйлөшөлүчү кичине, интервью алайлы. 2003. Qancha жаштасың ошондо? 20. Бойдоксуңбу? Нагей, ukam бойдок буйруса. Abu Bakır номерин айтып койдук биз. Жок, Abu Bakırдын номерин айтсак, бул улак чабыш керек. Али о жаштыкта ойноп атасыңбы дагы деле ukam? Буйруса, оматың берсин. Аллахым ден соолук берсин. Ыйманыңан окуган намаздарың кабыл болсун, ушундай Нокендин атын ар жерде чыгарып көтөрүп жүрө. Сага ийгилик каалайбыз. Ар дайым сен мененбиз ukam. Кайсыл жерде болбосун колдоп, сен менен сыйлыктанып жүрөбүз. Мынакей, Abu Bakır Palvan болду бүгүн. Азыр кичине эс алдырасыңбы атты? Бул Рахманжандан Кубаныч акабыздын лидер деген аты. Лидер Ханов.